Ош шаарында шайлоочулардын акыркы тизмеси такталып өттү. Аймактык шайлоо комиссиясынын маалыматына караганда, алдыдагы шайлоого Түштүк Калаадан 151115 шайлоочу катышат. Өткөн парламенттик шайлоодо добуш берүүчүлөрдүн саны 180 миңден ашкан болчу. Мурдагы жогорку кеңеште шайлоодо 180 миңден ашыгыраак болгон. Бул жерде 29 миң, почти 30 миң айырмачылык бар. Эми бул өзүңүздөр билгендей, мына форма 2'nin Кыргызстандын ичинде пайдаланылбагандыгына эсебинен болду. Шайлоочулардын санына жараша Ош шаарындагы шайлоо тилкелери да кыскарды. Парламенттик шайлоодо 86 добуш гана иштесе, алдыдагы шайлоодо 78 иштейт. Бул өткөн шайлоодо кошумча ачылган 10 шайлоо участогунун 8 жабылганынан улам болуп жатат. Облуста болсо кошумча 6 добуш гана ачылды. Буга шайлоочулардын көбөйгөнү түрткү. Ош облусунда 722.900 33 түздү. Бул парламенттик шайлоонун шайлоо катышкан, шайлоодо катталган тизме менен айырмасы 40330 түзүлөт бүгүн. Парламенттик шайлоодо 682603 шайлоочу болчу. Катышкандар 396907 болуп, бул 58% түзгөн. Бүгүнкү күндө эми андан көп катышуусун күтөбүз. Буюрса катышат деп ишенебиз. Ошондо Ош облусунда жалпы 512 шайлоо участогу иштейт. Расмий маалымат боюнча Ош шаары жана облусу президенттик шайлоо жана мамлекеттик башкаруу формасын тандоо боюнча референдумду өткөрүүгө дээрлик даяр. Бир күндө эки башка добуш берүү жараяны жүргөнүнөн улам добушканаларга 2'den урна орнотулат жана 2 түрдүү бюллетен берилет. Башкаруунун кандай формасын тандайбыз деген бюллетенибиз көк түстөгү болот. Алмен президенттикке талапкерлердики ак түстө мурункудай эле. Урналарыбыз 2 урна болот. Бирөө башкарууну тандоо, а экинчиси президенттикке тандоо. Буга чейин Ош облусунда биометрикалык каттоодон өтпөгөн 2400 жарандын шайлоого кантип катышары көйгөй жаратып жаткан. Азыр ал маселе толук чечилди, бирок форма 2 жокко чыгарылгандан кийин жарандар дарегин өзгөрткөнгө жетиштеби деген суроо тулат. Бул боюнча так маалыматты бериш үчүн статистиканы көтөрүшүбүз керек, бирок ошол күндөрү күчөтүлгөн тартип иштедик. Саат 6'dan кийин 8'ге чейин дагы бизде график боюнча дежурстволор болду. Адамдар кадимки эле тартипте келишти, бирок баягындай эме жок. Массовый ажиотаж болуп катары даректи өзгөрткөн адамдар болгон жок. Кадимки эле тартиптеги эме болду бул жерде. 10 январда Кыргызстанда мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо жана мамлекеттик башкаруу формасын тандоо боюнча референдум өтөт. Бүгүнкү күндө шайлоо комиссияларына бюллетендер келип, кайрадан эсептешүүдө. 8 январ күнү шайлоо тилкелерине тапшырылмакчы. Ал эми шайлоого бир күн калганда ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар менен абакта жаза мөөнөтүн өтөп жаткан дар добуш берет. Назгүл Акунова, Нургазы Жалалдин уулу, ТМЖ жаңылыктары.